Ректор, профессор Алпаслан Жейран, сизге биз байрамыңыз менен, келе жаткан Нооруз байрамыңыз менен куттуктайбыз. Иштериңизге ийгилик, үй бүлөлүк бакыт талай. Биз кыргыз, түрк бир тууган болобуз. Жер, биздин каныбыз бир, динибиз бир, баардык жагынан биз бир туугандык жагынан биз каныбызга сиңип калган биздин түрк кыргыздарыбыз. Ифтар боюнча бизди конокко чакырдыңыздар, биз абдан ыраазы болдук. Сиздерге ийгилик, үй бүлөлүк бакыт таалай, албан албан иштерге көмөк болуңуздар. Балдардын жыргалын көргүлө, ошолордун урматына бөлөнүп, бактылуу карылыкта жашаңыздар.